Кутуэл Республикалық ұлыттық форумының алқағында район шаһарлардан келген маданият қызматкерлері Қырғыздың қада салт үрпадаттарын келген қонықтарға чағылдырып берішті. Форумда қандай қада салттар көрсетілді, кенендірек кесіптеші Майбегім Набиева чағылдырып келген. Бүгін Баткен шаһарынын борбору өзгөчө шаңга бөлөндү, анткени бүгін бул жерде Батыр элим Баткеним Кутуэл Республикалық ұлыттық форумы өтүдө. Форумдун алкагында ар бир тигилген боз үйдүн ичиндеги район шаарлардан келген тургундар кыргыздын каада салттарын көрсөтүп берет. Артылтып камчы салдырба кызым, атаңа наалат алдырба кызым, эңилтип камчы салдырба кызым, энеңе наалат алдырба кызым. Тулга бою от жаксаң, түтөтпөстөн өчүргүн, жакшы жаман сөз уксаң, жылмайып гана кечиргин. Кызым барган жериңден бактапкын. Алтындан кемер ыргагын кызым, алганың менен чыргагын кызым. Кайнатаңды кандай көр кызым, кайненеңди жандай көр кызым. Ичерине тамагын, жатарына төшөгүн. Көчмөн кыргыз калкы өзүнүн каада салтын, улуттук баалуулуктарын бекем сактап келген эл. Ушундай каада салттардын бири бул кыз узатуу салты. Кызды узатып жатканда кошоктор айтылган, анткени кыз турмушка чыкканда өз үй бүлөсү үчүн чоочун бирөө болуп калат. Биз бүгүн ушул чоң майрамга Сүлүктү шаарынан мына кыз көчүрдү салтын алып келдик. Себеби биз тегибизден калган салт, бул ата тегибизден калган салттарды биз муундан муунга өткөрүшүбүз, бул бизге парз милдет. Андыктан мына кыздын себи астында пөстөгү кийизини, сандыгыны кошуп мына кыз келгенде апалар кошок айтып узатат. Кошоктон кийин кайненеси күтүп алат. Кыз отурган жериге колуна супура берет. Ушул кыздын рыскысы кенен болсун деп. Колуна балта берет этегине. Бул дайыма уул төрө, баатыр төрөсүн деп. Кыздын башына дан себет. Ушул жерде мөмөлөп, жөжөлөп жүрсүн деп. Андыктан биз дайыма ушул кыргыз журту биз каада салтыбыз менен, үрп адаттарыбыз менен улуубуз. Бийик биз. Андыктан биз дайыма муунда муунга өткөзүп, ата тегибизден калган салттарды колдонушубуз керек. Карды токтун кардаш менен иши жок дегендей, мына балдарым ушум алга чейин жатат. Мен болсо курсагым ачты. Бул эмне деген нерсе? Ой, 12 мүчөң соо туруп өзүң деле коюп ичсең болот го. Келиним турса мен кылып, тапкан экен. Койчу эмне ошо жаштарды кыйнай бербей. Элибиздин аң сезимине сиңип калган улуттук каада салттарыбыз кыргыз баласын төрөлгөндөн баштап өмүрү өткөнгө чейин коштоп жүрөт. Мына ушундай салттардын бири Кызыл Кыя шаарынын маданият үйү даярдап келген. Ажылдаган кемпир, жааңды жабам болду. Эмне дегениң? Жылкы алып барам, союш алып барам дейсиң. Кийит алып барам, кийим алып барам дейсиң. Ансас келгенсе боюнда бар келинди алып барам дегениң эмнеси? Азыр ачообуздун жарлыгы чыгып ысырапкерчиликке жол бербегиле. Ал нерсени сен токтотсоң, мен токтотсом, эл да ошентип токтотот да кемпир. Бүгүнкү иш чарага биз Батыр элим Баткеним Кутуэлине Кыргыз Республикасынын мамлекеттик госсекретардын катчынын икаясы өлүк чыккан жерге кош бойлуу келин барбайт деген сенка менен келдик. Бул икаяда бүгүнкү күндө биздин талапка, тарбияга, каада салтты жоюуга, жаштар туура багыт берүүгө айтылган экен. Атайын ушун иштеп чыгып, ушунчалык тарбиялык мааниси чоң экенин атайын даярдап келдик. Өлүк чыккан жерге кош бойлуу келин барбайт деген мааниси бул баягы ал жерге барып отуруп туруп кыйналып калат биринчиден, анан экинчиден жанагы кош бойлуу адам жалгыз эмес, эки адам болот экен да. Ошол эки адам өлүк чыккан жерге барбайт экен. Ошондуктан ушунун маанисине терең басым жасадык да. Куттуу эл Республикалык улуттук форумунун алкагында район шаарлардан келген маданият кызматкерлери алты боз үй тигип, ар биринде кыргыздын каада салттарын көрсөтүп беришти. Форумда Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Сүйүнбек Касманбетов, президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарым Алимбаев баштаган жергиликтүү бийлик өкүлдөрү улуттук көргөзмөлөргө, каада салттарга күбө болушту. Бүгүнкү иш чарага
ошо боз үйлөрдүн көргөзмөсүнүн сырткары ар бир район шаар ошол район шаарга гана таандык сейрек кездешүүчү каада салттарды алып келдим. Бизде Баткен областы кичинекей область болгонуга карабай ар бир район шаарында өзү ошол гана регионго таандык каада салттар бар да. Анан мына бир гана кыз узатууда мына Лейлек менен Лейлек району менен Сүрүктүү шаары көрсөттү. Өзгөчөлөнүп турат да. Бир эле каада салт эмес. Сүлүктүдө өзүнүн колориту бар, Лейлекте ал эми Лейлекте өзүнүн колориту бар. Ошонтип ар бир район шаар өзүбүздүн каада салттарыбызды алып келдик. Форумдун максаты өлкө башчысынын инсандын рухани адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы, улуттук нарк жөнүндө кол койгон жарлыгынын жана кыргыз жараны концепциясын ишке ашыруу максатын көздөйт. Аталган жарлык кыргыз элинин маданиятын, каада салт, үрп адатын даңазалап, келечек муунга мурас катары жеткирүүгө зор өбөлгө түзөт. Айбегим Набиева, Абдуламит Абдуманап уулу, жаңылыктар.